Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Buga çeýinki sabak bizdiki mu'rab munan jana mabni bolan. Mu'rab degen özgörüçi söz, mabni degen özgörpöçü söz de bolganymyz. Bugünkü sabak oşol özgörüçi sözler jönünde çürüt. Mu'rab degen oşol mu'rabatdan köplük türü. Mu'rab degen özgörüçi söz, mu'rabat degen özgörüçi sözdür. Arap dilinde özgörüçi sözler emne 10 türlü bolat eken. 1, 2, 3, 4, 5, 7 ösü oşol isimde özgöretken. 7 türdü bizde emneken söz bar eken, 7 türdü söz. Anın ayaktarın emne har birinki ayaktары öz-özünçe özgöret. Anan feildiki ne? 3 öyle feil var eken. Feildin 3 türü var eken. Feil mudari sahih, feil mudari mu'tal, ana fa'al hamsa. Uşular özgörüşleri var. Bugünkü tema ötö jеңil, jеңil emes, ortaça. Ayta turgan nerse ушул нерсени жакшы түшүнүп алсаңыз, сиз именно Европта окуганда сизге жеңил болот. Өзү Европ деген эмне десе, Европ деген араб тилиндеги сөздөрдүн аяктарынын эмне өзгөрүүсү. Сөздөрдүн аяктарынын өзгөрүүсү 4 түрдүү болот. Сиздерге мындай кыскача мындай жеңил айтканда, домма болот, же фатха болот, же касра болот, же сукун болот. Бирок буну башка сөз менен роф, насб, жар, анан жазм. Анан ар биринин мисалы рофтун 4 аламаты бар, насбтын канча 5 аламаты бар, анан жардын 3 аламаты бар, касраны, то есть жазымдын дагы эмне 3 аламаты бар. Эми араб тилиндеги сөздөрдүн өзгөрүүсү болгону 3 түрдүү болот. Же роф болот, же насб болот, же болбосо жар болот. Ал кийинки сабакта иншалла түшүнөбүз. Сиз маселе ушул схемадан ала турган. Араб тилинде 10 түрлүү сөз бар экен. Мына сөздөрдүн 7өсү исимге караштуу, анан 3өсү эмне фейлге караштуу. Ошол 10 түрлүү сөздөрдүн ар биринин өзгөрүүшүн жаттап ала турган болсом, мен мага келечекте өтө жеңил болот деп түшүнүшүңүздөр керек. Мисалы ism mufrad munsarif jam'u taksir jam'u salim ممنوع من الصرف مثنى جمع مذكر سالم اسماء ستة فعل مضارع الصحيح فعل مضارع المعتل أفعال الخمسة деген bizde 10 türlü söz var. Her birinin özünçö bir tema. Bul 5 minut, 10 minut, 10 minut. Her biri özünçö bir tema. İnşallah alarda alabız. Masele sizge schema mындай сүрөтү чыгыш үчүн араб тилинде болгону 10 türlü söz бар. Ушул 10 türlü сөздү сиз жакшы жаттап, жакшы түшүнүп, жакшы түшүнүп алган болсоңуз, сизге араб тилинин грамматикасы мындайча айтканда өтө жеңил болуп калат. Вообще кыйналбайсыз, жеңил болот. Mu'rabat деген эмне десе, бул өзгөрүүчү сөздөр. Буга чейин айттым, араб тилинде 10 түрлүү өзгөрүүчү сөз бар. Анан биз айттык, исимде ороф болот, же насб болот, же жар болот. Жазым жок дедик, сукун жок. Исим эч качан сукун менен окулбайт. Эми караңыздар, 7 түрлүү эмне? Исму муфрад мунсариф. Исму муфрад мунсариф деген бул бир сөз. Муфрад деген жекелик, мунсариф деген сарптала турган, то есть домма, фатха, касраны ала турган сөз бар экен. Бул мисалы зайдун деген сөз. Мисалы бизде жаа деген амил бар, өзүнөн кийин мамулду эмне кылат? Зайдун деп аталат. Андан кийин раайту деген бар, фейл, фаил, андан кийин мафулун бих, ар дайым эмне болот эле? Насб болот эле. Мисалы зайдан деп келди. Анан иля деген сөз бар. Иля деген өзүнөн кийинки сөздү эмне кылат эле? Жар кылат эле. Зайдин. Көрдүңүзбү? Могу схемада жазылып турат. Исм муфрад мунсарифтин роф абалы кандай болот? Насб абалы кандай болот? Жар абалы кандай болот? Зайдун, зайдан, зайдин болду. Эми жам'у таксир. Жам'у таксир деген бир сөз, бирок анын көптүк түрү, бирок өзгөргөндө ошол жекелик түрү өзгөрүп кеткен сөз. Мисалы калаң, бизде рожул деген сөз бар. Рожулун. Rijal, көрдүңүзбү? Рожулун деген ортосунда фатха, то есть алиф кошулду да rijal болуп кетти. Ошол сынган көптүктүр деп аталат. Жамы таксир деген сынган көптүктүр. Мисалы rijалун деп аталат. Эми караң, сынган көптүктүрлөр иншалла алынат. Бирок маани бериңиз, эмне роф абалы кандай болот? Rijалун домма менен болот, rijалан фатха менен болот, насб абалы. Анан rijалин жар абалы касра менен болот. Кийинки сөз жам муаннас салим. Жам муаннас салим деген эмне десе, бул жам муаннас салим. Салим деген эмне? Жекелик түрү өзгөргөн эмес. Мисалы, муслим десеңиз, муслим деген сөз
Bir ele musulman degende. Ana muslim dese men musulmanmın degen. Bирок ага alif menen ta koşulgan bolsa muslimatun dese emne musulman ayalдар. Gördünüz. Bирок emne jam bul jam eken muannas женский род salim özgörgön uçurda ama alif menen ta koşuldu. Bирок muna jekelik turu özgörbөгөн söz. Бул иншалла сабактар алынат. Мен сиздерге кыскача түшүндүрүп атам. Эми караң, ошол жам муаннас салимдин роф абалы муслиматун домман болот. Насб абалы муслиматин касрамен болот. Ал эми, то есть насб абалы касрамен болот, жар абалда муслиматин касрамен болот. Кийинги мемну мина сарф деген эмне десе, мемнуун тыйылган, мина сарф деген ошол танвин менен касраны кабыл кылбайт деп түшүнөсүздөр. Gördünüzler, karağınızlar. Ca'a geldi Ahmedu. Bul rofabalı Ahmeda. Bul nasabalı. Anan ra'aytu bul nasip oldu. İla Ahmeda de aytıladi. İla Ahmadi de aytılbaydı. Emnege dese bunun sebepleri biz aytkanımız harfu jardan kiyinki kelgen söz ardayım jar kılat degenimiz. Bирок ila Ahmada deb aytıladi. Nege jar bolgon jok dese bunun özünün sebepleri var. Tıyılgan. Bирок al tıyılganın sebepleri de aytıladi. Bul özünчө bir tema. Bunu nege sizlerge aytıp atam, siz düşünüşünüz gerek. Arap tilinde 10 türlü söz var. Oşonu jattab alsam manga ötө жеңил болот деп эмне түшүнүп алыңыз. Бешинчиси мусанна. Мусанна деген экилик тур. Экилик турду коруунун жолундагы иншалла үйрөнөбүз. Эми караңыздар, мусанна деген рожулани сөзүнүн аягына эмне алиф менен нунду кошуп коесуз. Рожулани. Эми караңыздар, роф абалы рожулани болот, алиф менен болот. Насб абалы жар менен я менен болот, рожулайни. Anan jar abaldağı rojulayni bolot. Keyingi söz jam muzakkar salim. Jam muzakkar salim degen jam, muzakkar degen emne murskoy roddun köptük türü. Salim degen jekelik türü özgörbөгөн köptük tür. Misal muslim degen sözgө waw menen nun koşulat. Bирок muslim degen özü emne oşol эле söz mına. Mim turat, sin turat, lam turat, mim turat. Muslim. Bирок ayağına ne waw menen nun деле koşup koygunuz. Emi rof abalı ne olat ken muslimuna waw menen bolot. Anan nasb abalı muslimina ya menen bolot. Jar abalı muslimina emne ya menen bolot. Keyingi söz asma-u sitta. Bizde asma-u sitta degen var. 5 söz var. Oşol Arap dilinde oşol 5 sözgө addelini bir ereje oylop табылган. Anın şartları var, al şartlar alınat keyin. Bирок bilip alыңыз, asma-u sitta'nın irobu emne abuka, ja abuka fail bolot, fail emne waw menen bolot. Anan nasb abalı dagı ya menen bolot. Ne deymiz? Ra'aytu abika, anan ila abika, jar abalı dagı ya menen bolot. Azыр misal mounu aytkanda eçteke түшүнбөшүңүz мүмкүн. Ал проблема эмес. Просто siz бұл сабақтан, бұл схемадан пайда ала турган нерсе, араб тілінде 10 түрлі сөз бар екен. Ошол 10 түрлі сөздөрдү мен жаттап, бұл ар бири өзүнчө бир темадан бұл алынат. Ушул 10 түрлүү сөздү мен жаттап алган болгон болсом, мага жеңил болот деп түшүнүп алыңыз. Ушул эле 10 эле тема бар, өзгөрүүчү сөздөрдүн. Ошону жакшы түшүнүп алсаңыздар өтө соң болот. Кийинки тема мабни болот. Мабдинин да түрлөрү бар. Alınat inşallah. Hem karаңыздар feil mudari sahih deydi. Уже 7-ci уже feillerge geldik. Feil dağı özgöröt. Feil mudari emne eken? Özgöröt. Kant özgöröt dese, bunu azır aytıp berem. Eger amilder kirbey turgan bolsa, feil mudariga özgörtүүчү söz kirbese, misal yadrib dediniz, al bir erkek urup jatat degende. Hem karаңыз yadrib degen sözde amilder jok bola turgan bolsa, başında özgörtүүчү sözdür, misal lamga okşoş söz jok bola turgan bolsa, al domma menen okulat. То есть роф болот, домма менен окулат. Анан бирок насб кылуучу, то есть фатха кылуучу, өзгөртүүчү бизге эмне? Харф келе турган болсо, амил келе турган болсо, анда ал фатха менен болот. Ал эми лам келе турган болсо, өзүнөн кийинки сөздү сүкүн кыла турган. Ал лам эмне келе турган болсо, ал сүкүн менен болот. Фейл мудари сагыс, то есть эмне ачык домма болот экен, же ачык фатха болот экен, же болсо ачык сүкүн менен болот экен. Бул өзгөрүүсү. Азыр түшүнбөшүңүз мүмкүн, ага маани бермеңиз, ага главный ушул 10 түрлүү сөз бар экен, ошуну мен кийин ар бирин алабыз деп билип алыңыз. Кийингиси 9-чусу фейл мудари му'тал. Му'тал деген эмне десе, илдеттүү, то есть орулуу тамгалар. Орулуу тамгалар бизде 3 алиф, я, анан эмне вау. Кээде ошол этиштерде кыймыл аракетке, то есть заманга байланышкан эмне сөздөрдө
Sözdөрдүн аягында эмне хурuful илля, хурuful илля, алиф же, я же, вау келип калат. Ошол учурда булар бир аз башкачараак айтылат да. Мынага окшоп ачык домма же ачык фатха же ачык сүкүн менен келбей калат экен. Эми караңыздар, якша деп келди. Якша. Эчтеке жок болсо жөн эле якша болуп неме кылат экен. Бул өзгөрүлбөйт экен. Лан якша көрдүңүз, бул дагы өзгөргөн жок. Эмнеге десе, себеби ал хуруфул илля келди. Бирок жар абалы, то есть жазма абалы сүкүн, мисалы лам сүкүн кылат өзүнүн кийинки сөзү. Ошондо кандай кылат десе, могу хуруфул илля илдетти тамам түшүрүп салабыз. Кийинкиси дагы бизде ярми бар, ярми еду бар. Бирок ал насабалы фатха менен болот. Лан ярмия, лан едуа. Бирок жар, то есть жазма абалы лам еду, лам ярми болуп туруп эмне хуруфул илля түшүп калат. Акыркысы афалу хамса, бизде 5 түрлүү эмне фейлдер бар экен. Аягы эмне экен, нун менен болот. Ядрибани, тадрибани дегендерчи. Мисалы ядрибани, тадрибани, ядрибуна, анан тадрибуна, то есть ядрибани, анан тадрибани. Экөөнү айтып турайын бул жерде. Эми караңыздар, ядрибани, анан роф абалы эмне экен? Бул жерде субуту нун, нундун туруусу менен. Анан лан келгенде нун түшүрүп салат. Лан ядриба болот. Анан лан ядриба болот. Лам келип эмне нунду түшүрүп салат. Бул кийинки темаларда иншалла баарын шашпай алабыз. Бүгүнкү маселе сиз эмнеге маани беришиңиз керек экен? Араб тилинде 10 түрлүү сөз бар. Булар ар бири өзүнчө эреже, ар бири бир жарым саатта же болбосо 10 минуттан убакыт алат. Иншалла сабактар тартылат. Маселе 10 түрлүү сөз бар экен. Мен ушул сөздөрдү жакшы билип ала турган болсом, иншалла мен ошо араб тилинин грамматикасынан кыйналбайм деген маанини сиздерге жеткирейин деп атам. Ушуну менен иншалла могу схеманы жазып жаттап алыңыздар. Роф абалы кандай окулат? Көрдүңүз, могу бардыгы роф абалы болот. Могу насп абалы, мынау жар абалы. Ушуну менен иншалла сабак бүттү. Аллаху а'ламу бис-саваб.